Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, жалпы кыргызстандыктар! Биз бүгүн сиздерге Бишкек шаарынын борборунан салам айтабыз. Дал мына ушул площадьта, Ак Илбирс мына ушул зданиясынын астынан «Этно кыргыз» деген даяр иштеп жаткан бизнес сатылат, туугандар. Ичинде товарлар менен чогуу. Дарегин сиздерге түшүндүрөлү. Бул жакта ЦУМ, Советский, Чуйский көчөсү. Эгерде ЦУМ тараптан бери площадька келсеңиздер, мына экинчи Илбирстин зданиясында эле келсеңиздер, катар мына ушул жерде жайгашкан. Жанында мына «Жираф» дейт, кофе бар экен. Ушунун жанындагы биринчи этаждагы 35 метр квадраттуу ушул дүкөн сатылат. Бул жерден адамдардын өтүүсү аябай жакшы, бүт жаңы ремонттон өтүптүр. Көрүп турганыңыздардай, бүт вывескаларды, үстүндөгү жазууларды жаңыдан жазып чыккан. Мен азыр сиздерге бул магазиндин ичине кирип туруп түшүндүрөйүн. Бул жерде 35 метр квадрат экен, даяр бизнес. Мына ушулда «Этно кыргыз» деп кыргыздын колоритин колдогон, кыргыздын колоритиндеги ушундай кийимдердин сатыла турган дүкөн экен. Караңыздар, бул жерде аябай соода жакшы экен. Азыр уже мына площадьтагы фонтан иштеп, уже жаштар, студенттер, эл негизи көп чогулуп, бул жерде уже эл поток көбөйүп баштаптыр. 35 метр квадрат, бунун биринчи этажын арендага алып иштетишет экен. Даяр ушул бизнес 25 000 долларга сатылат. Бул жерде караңыздар, мынакей топулары, бул жерде мынакей айымдардын чирмейлери. Анан бул товарларды кайсыл жактан алат, кыскасы, бүт связьдарды берет экен. Анан мындан сырткары Инстаграм аккаунт, 74 000 подписчиги менен Инстаграм аккаунту дагы сиздерге өткөрүп берет экен. Ошол бизнести сиздер ушул жерден улап кетесиздер. А кааласаңыздар, бул дүкөндү эле алып туруп, сатып алып, сиздер башка балким кийимдерди иштетсеңиздер болот. Но кантсе дагы 25 000 доллардын ичинде ушул товарлардын баары. Мындан сырткары бул жакта дагы кичинекей склад бар экен. Эгер товарлар батпай баратса, бул жакта мынакей же кааласаңыздар офис, же кааласаңыздар мындай бир склад кылып иштетсеңиздер болот. Туугандар, центрде, Бишкек шаарынын центри, 35 метр квадрат, кыргыз колорити менен «Этно кыргыз» дүкөнү. Мына ушул бизнести балдар түптөгөн экен, бир жылдан бери иштетип келатабыз дейт. Кыскасы, арендада олтурушат экен. Толук маалыматты жигиттер менен сүйлөшсөңүздөр, өздөрү полный түшүндүрүп берет. Баасы 25 000 доллар. Мына ушул бизнести сиздерге өткөрүп берет. Анан калган дагы нюанстарыны, бизнестин секреттерини алган адамга полный үйрөтүп беребиз дейт. Бул жерде караңыздар, бүт мына көчөдө же болбосо баягы Инстаграм тармактарында, интернет желесинде көрүп жүргөн бүт мына ушул модный кыргыз колориттүү кийимдерин ушул дүкөндөрдөн сатылат экен. Караңыздар, аккаунт актив жакшы дейт, бир айлык оборот миллиондон жогору экен. Эми калган тонкостьтерди өзүңүздөр сүйлөшүп алсаңыздар болот. Иштеп турат экен, жүрүп турат, сатпайт элем дейт, просто акча өтө зарыл дейт. Өзүңүздөр билесиздер, кээде ушундай иштеп жаткан бизнести же болбосо колуңда бар нерсени сатыш керек да болуп калат. Ошондуктан ушул дүкөн сатылып атат, туугандар. Бул жакта караңыздар, калпактар, мындай кыргыз колориттеги шляпалар бар экен. Бул жакта мынакей мындай бир кийимдер бар экен, үстүңкү кийимдери. Бул жакта мына спортивкаларга дагы уже моундай кыргыз колориттерде жасалыптыр. Баасы 25 000 доллар. Кызыксаңыздар, чалып сүйлөшүңүздөр. Эмнелер кирет? Мына мороженое аппарат кирбейт. Бул жакта ресепшн, бул жагында склад, ушул биринчи этаж. Бул жагында майда чүйдө уборка нерселерин кое турган кичинекей эмеси бар экен. Асты линолеум, ремонттору жаңы болгон, сыртына бүт ремонттор жасаган. Бул жерде уже ремонт жасалбайт башка. Бул жакта фонтан иштеп баштаптыр. Азыр эми элдин потогу көбөйүптүр. Туугандар, ачык эле сатпайт элем дейт, просто азыр акча өтө керек болуп атат деди. 25 000 доллар, срочно, бир жума, 10 күнүн ичинде сатышым керек дейт. Бул жагында чоң күзгү, мынакей полный рост, 1,82 метрлик адам дагы батат. Чалып көрүңүздөр, биз номерлерди калтырып койдук.